Урматтуу партнерлор, бүгүн биз сиздер менен жаңы кошелек ачканды үйрөнөбүз. Жаңы кошелек ачыш үчүн 2 шарт керек. Биринчиси, жаныңызда эч ким жок болуш керек. Экинчиси, сизди тартып жаткан видео камера жок болуш керек. Эгер жаныңызда эч ким жок болсо, сизди тартып жаткан видео камера жок болсо, анда жаңы кошелек ача берсеңиз болот. Жаңы кошелек ачыш үчүн биз Play Market'ке кирип туруп, ушул Trust Wallet деген приложенияны көчүрөбүз телефонгочу. Көчүрөбүз. Андан кийин Trust Wallet'ти кол менен басабыз. Так, басканда эми ушундай страница ачылат. Мына начать деген көк кнопканы басабыз. Мына могу жерде мынакей көрдүңүздөрбү, создать новый кошелек деп жазылып турат. Жаңы кошелек ачыш үчүн создать новый кошелек деген жазууну басыш керек кол менен. Анан ылдый жагында мынакей копировать вручную деп жазылып турат орусча. Ошону басабыз, копировать вручную деген жазууну. Мына жерге 3 птичка коебуз мынакей. 1, 2, 3 птичка койдукпу, ылдый жактагы продолжить деген көк кнопканы басабыз. Мынакей бизге азыр мына 12 секретный 12 сөз берилди, мынакей көрдүңүздөрбү? Ушул 12 сөздү ручка менен ак кагазга шашпай жазабыз. Так, мен мына 12 сөздү кагазга жаздым, мынакей аккуратно. Бир дагы тамгадан ашыпка кетпеш керек. Бир тамгадан ашыпка кетпеш керек да. Баарын туура жазыш керек. Так, мен кагазга жазып алдым. Так, 12 сөзүмдө. Эми ылдый жактагы продолжить деген көк кнопканы басам. Мына бул жерден азыр текшерип атат. Мына көрдүңөрбү? Могу жерде 1 деп турат, көрдүңөрбү? Слово 1 деп. Могу 3 сөздүн ичинен 3 сөздүн ичинен могу эң өсүндөгү 3 сөздүн ичинен биринчи сөз табыш керек да. Биринчи сөз эмне эле биздики? Мына биринчи сөз так деп турат. Мына. Так, 3 сөздүн ичинен так деген сөз табабыз. Мына так дегенди кол менен басабыз. Мына көрдүңөрбү? Эми эмне дейт? 4-чү сөздү тап дейт. 3 сөздүн ичинен 4-чү сөздү табыш керек экен. Мына 4-чү сөз smile деген сөз экен. Мынакей көрдүңөрбү? Smile. Так. Так, smile деген сөздү кол менен басабыз. Так, анан кийин 7-чи сөздү табыш керек экен. Ушул 3 сөздүн ичиненчи. 7-чи сөз эмне? Frozen дейт. Так, frozen. Frozen'ди кол менен басабыз. 10-чу сөздү тап деп атат. Мына ушул 3 сөздүн ичинен 10-чу сөздү табыш керек экен. 10-чу сөз mint дейт. Так, так, mintти басабыз кол менен. Эми эң ылдый жактагы подтвердить деген көк кнопканы басабыз. Эми кошелекке пароль создавать эт деп атат. Так, любой парольду өзүбүз создавать этип койсок болот, оюбуздан чыгарып. Мисалы үчүн мен 25 35 45 деп коеюн. Мына дагы бир жолу жаз деп атат. Так, токтоңуз. 25 35 45 деп дагы бир жолу жазам. Эми подтвердить деген көк кнопканы басам. Так, отпечатокты сурап атат. Так, начать использовать Trust Wallet деп көк кнопка турат. Ушуну басабыз. Жаңы эле биз 6 сандан турган пин кодду өзүбүз ойлоп таппадыкпы, 25 35 45 депчи. Эгер ал пин кодду унутуп калсаңыздар, анда бул Trust Wallet деген приложенияны удалить этип туруп, кайра Play Market'ten кайра көчүрүп туруп, анан кийин жаңы пин кодду ойлоп тапсаңыздар болот да. Создавать этип койсоңуздар болот. Так, мынакей жаңы кошелек ачылды, мынакей көрдүңүздөрбү? Бул жаңы кошелеккө эми жаңы кошелек ачылды, мынакей. Эми жаңы кошелектү
азыр удалить этебиз. Мына могу жерде основной кошелек деп жазылып турат, көрдүңүздөрбү? Мына основной кошелек деп. Ошол основной кошелек деген жазууну басабыз кол менен. Мынакей кошелегибиз чыгып калды. Эми 3 кара точканы басабыз мына могу жерде. Эң өйдө жагында, оң жагында удалить деген кнопка турат. Мына ошол удалить деген кнопканы кол менен басабыз. Басканда ылдый жакта удалить деген көк кнопка чыгып калды. Ушул удалить деген көк кнопканы басабыз. Удалить деген кнопканы басканда кошелек таптакыр жок болуп кетпейт, просто култанып калат да. Так, азыр кошелегибизди удалить деген кнопканы басып туруп култайбыз мына. Так. Култанып калды. Мына култанып калды, көрдүңүздөрбү? Эми муногу 12 сөздү жазып туруп кайра кошелегибизге киребиз азырчы. Окей. Так, мына 12 сөздү азыр жазып, өзүбүздүн кошелегибизге киребиз. Так, жана биз кошелегибиз жок болчу, ошон үчүн создать новый кошелек деген жазууну басканбыз. Азыр биздин кошелегибиз бар, ошондуктан добавить существующий кошелек деген жазууну басабыз да. Так, бастык. Эң өйдө жагындагы секретная фраза деген жазууну кол менен басабыз. Эми мультимонетный кошелек деп жазылып турат мына, ошону кол менен басабыз. Так, эми мына жерге жанагы секретный 12 сөздү шашпай, ошибкасы жок жазабыз. Жазганда эң башында пробел жок. 12 сөздүн эң башында пробел болбойт, эң артында пробел болбойт. Сөздөрдүн ортосунда бир гана пробел болот. Так, азыр ушул жерге аккуратно жазабыз. Мен 12 сөзүмдү жаздым, аккуратно, ошибкасы жок жаздым. Эми ылдый жактагы восстановить кошелек деген көк кнопканы басам. Эгер азыр менин кошелегим ачылса, демек мен могу кагазга 12 сөздү туура жазгам да, ошибкасы жок. Так, мынакей көрдүңүздөрбү? Туура эле жазган экенмин. Көрдүңүздөрбү? Мына кошелек ачылып атат. Азыр кайра пин код коем. Так, 25 35 45 деп коеюн. Дагы бир жолу жазам. 25 35 45. Подтвердить деген кнопканы басам. Начать использовать Trust Wallet деген көк кнопканы басам. Мынакей ушинтип эле жаңы кошелекти ачып койсо болот, оңой эле. Так, ушинтип пайдалана берсеңиздер болот. Анан кийин 12 сөздү сактаганды билишибиз керек. 12 сөздү кантип сактайт, мына могу жерде жазылып турат, мынакей полностью мына. 7 пункт жазылып турат могу жерде. Копировка кылбаңыздар 12 сөздү. Скриншот кылбаңыздар, сүрөткө тартпаңыздар. WhatsApp'tan, Telegram'dan эч кимге жөнөтпөңүздөр. Видео камерага көрсөтпөңүз, эч кимге көрсөтпөңүз. 12 сөздү 2 кагазга жазып туруп, 2 жерге бекитип коюңуз. Кимдир бирөө сиздин 12 сөзүңүздү билип ала турган болсо, анда ал любой телефондон сиздин кошелегиңизге кирет. 12 сөздү жазып кирип туруп, кошелегиңиздагы криптовалютаны уурдап алат да. Ошон үчүн 12 сөздү эч кимге айтпаңыз.